Накталап айтсам саламдың, ой, мында нарындыктар аманбы? Нарындыктар аманбы десем, мобул жак эле колун чап алды. Мен нарындык деп туугандар жаңылып кеткен экенмин. Бул ак талаң өзүнчө мамлекет да, аябай айтсам саламдың, ак талаалыктар аманбы? Ырас, силер кол чаап бүгүн жаткандай, о, Нарындагы башка да, ак талаадагы башка да. Жана кээ бир кинодон айтып жүргөндөй, кочкор өзүнчө мамлекет болгон таптаза. Анда кооздоп айтсак саламды, куда болуп келишкен мында кочкорлуктар аманбы? Бүгүн Мараттай болгон агамдын төрүнө келип, өзгөчө куда болсок экен деп, кудалыкты бекемдеп, ой, Марат менен буйруса 1000 жылдык куда болом деп келип, мындан олтурган Атыргүл апам аманбы? Ой, мобул амандай болгон баланы бактыбызга тапкан ким, нар татырып баккан ким? Ал таркар жылдыз батканчаң алтайланып эмискен ардагым апам дегискен, жет аркар жылдыз батканча жет айланып эмискен да жетигим апам дегискен. Басса да турса сабылып баласың эстен чыкпаган. Алмадай бала чагында бир көзүн жумуп уктасаң, апам бир көзүн ачып уктаган. Эми кош төбөнүн жеринен, ой, өзгөчө сулуу таптым деп, элина менин бактым деп, амандай болгон карачы эр жигит барган убагы. Андыктан бүгүн өзгөчөң анында кубанып турган сыягы. Эки жаштың өзгөчө биз таң эрмекте ыргак куралы. Мараттай болгон агабыз эртеден бери бул жерде өзгөчө тойду жасады. Болбосо Гүлбарчындай жанында. Бүгүн жеңебиз, жеңебизди биз дагы жерге мең ырдап беребиз. Жеңебиз бүгүн болбосо момунчаң элди бул жерге жыйын айт белең агабыз. Жеңебиз менен агама бүгүн жеңилден, бүгүн өзгөчө биз дагы кызмат кылабыз. Анткени Мараттай болгон агабыз бул бир айыл өкмөттү башкарат. Бир айыл өкмөттүн жумушу Марат агам менен башталат. Бирок эртеден кечке жанагынча кызматкердин баардыгын Марат агам башкарсаң, үйгө барган кезинде Гүлбарчын жеңем башкарат. Анткенимдин себеби үйдө саясат башкарак. Бул Гүлбарчындай жеңебиз кара суунун элинен өскөн кызы турбайбы? Эрезеген өзгөчө жеткен кызы турбайбы? Эртеден бери кеп кылды. Өзгөчө жакшы сөз кылды. Мында жаныштай болгон агабыз, ой, канча жылдан бери карай саламаттык сактоо жагында ак халаттың ар качан кийип жүрөт дейт далыга. Бүгүн дагы жаныштай болгон агамды мактабасаң, бул жерден арген уят болот деп өзгөчө кептиң айтты эле. Макта деди элең агамды. Мен мактоого сөздү табамбы? Ой, менин жаныш агам көрүнбөйт. Кол булгалап койсоңуз, менин жаныштай агам каралды. Көрсө жаныштай болгон агабыз канча жылдан бери карай мынаң ак халатын кийинип, ак жүрөгү карачың агайын элге билинип, ой, эмгекти кылып өзгөчө эл журттун мынаң ар качан денин сак кылсам экен деп, Өзгөчөң иштин ар качан бат кылсам ушул экен деп иштеп жүргөн убагы. Сиздей болгон аганы дагы биз мактай турган, карачың, акындын барго сыягы. Эмиң эки жаштын өзгөчө бүгүн тоюн мактап ырдайлы. Келечекте буйруса баса турган ар качан жолун мактап ырдайлы. Мараттай болгон өзгөчө ардактуу жана салмактуу агабызды мактасак, жакшы сөздүн айтпасак, эминебиз акындык. Ошондуктан айтарым, кызганыч деген кыйын иш, ал кыз бериш деген жыйын иш. Кыз бериш деген оңойбу? Бир четинен кубаныч, бир четинен ич күйөт, анткени төркүнгө жакын кыз күйөт. Ошондуктан айтарым, элинадай кызыңыз билимдин алып тунугун, билимдин алып улугун. Бүгүн байкап олтурсак, ийне менен кудукту каскан кыздан турбайбы, бар бакыттын өзгөчө тапкан кыздан турбайбы, амандай болгон агама жаккан кыздан турбайбы. Андыктан экөө дайым карачы, Америка, Лондон, Парижден бериң ойлосом, Кыргызстандан олтуруп болбогон ишти болтуруп иштеп жүргөн убагы, бар бакыттын эмгектен издеп жүргөн убагы. Андыктан экөөнө бүгүн бир биз таң ак баталарды суналы. Момунчаң элдин батасы жаштарга тийсин ылайым, жалындуу ушул жаштардын байсалдуу кылсын сапарын. Бүгүнкү мына карачы, ушунчаң элдин батасын кабыл кылсын Кудайым. Эми мен эртеден бери бул жерде изаттай болгон эжебиз ырдап жаткан маалында бакырып, абдан кыйкырып, жулкунуп жатты тетиги жерден Эркинбек деген агабыз. Эркинбек агам кыйкырса, биз дагы бир нерсең эскең алабыз. Ой, байкең, абайлаңыз, караңыз, сиз жалгыз эле келген жоксуз да, жеңемди дагы эсиңен чыгарбай аның алыңыз. Ой, сиз эмгек кылгандан такыр талбаңыз, жеңекемдин ар качан жанында бирге жандаңыз. Сиз булбулдай болуп сайраңыз, кызыл гүлдөй жайнаңыз. Байкаңызчы, байеке, бүгүн тойдон кийин үйгө баргандан үйгө кирбей калбаңыз. Кыйкырганда да өзгөчө изаттай болгон эжеме кыйкырдыңыз аябай. Мен ырдап атканда эмнегедир көңүл бурбайсыз да, мен жакты такыр карабай. Бул сөзүм болсун тамаша, туугандар, бул олтурушка жараша. Эми бүгүнкү ушул жакшылык эмиң Элина менен Амандын баскан жолуң ар качан шыр болсун деп ырдайлы, ден соолугуң ар качан чың болсун деп ырдайлы, баскан жолуң ар качан бак калың элден ар качан ак батаң алып буйруса шыр болсун деп ырдайлы, ортосундан ар качан сый болсун деп ырдайлы, жамандык деген болбосун, жараткан Кудай колдосун. Экөөң дайым ар качан бириңди бириң кадырлап, сүйөрүм деп жүргүлө, күйөөм дебей ар качан амандай болгон баланы күйөөрүм деп жүргүлө. Андыктан бүгүн айтарым, Кыргызстанда буйруса силер гана болгула, сыймыктан чоң үй бүлө, жамандык такыр болбосун, жараткан Кудай колдосун, ынтымак менен ырыскы төрүңөрдөң орносун, оомат консун, кут консун силердин, оомийин Кудай колдосун. Төркүнүн о сөздүн айтканда силердин төрүңдө эле бакыт ойносун.